Арман меники, менин элим бул армандыкы, сеники, сеники, сеники. Чыгарма меники, менин энекемдики, бул арман. Эне тилим мечен кылым караткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Ар бир эл өзүнүн тили аркылуу гана ата-бабаларынын руху менен байланыша алат. Өз тилин жоготкон эл ата-бабаларынын руху менен болгон байланышын да жоготот. Ата-бабалардын руху менен байланышын жоготкон эл тарыхын жоготот. Тарыхын жоготкон эл тамырын жоготот. Тамырын жоготкон эл анан өзү да акырындап курап жок болот. Кыргыз тили улуу тил экендигине шек жок. Анткени улуу тил болбосо, ал Манас баштаган оозеки чыгармачылыктын 40 томдук үлгүлөрүн жаратканга күч кубаты жетмек эмес жана көптөгөн дастандардын баарын поэзия тилине салып сүйлөтө алмак эмес. Андай бийик деңгээлге жетүү үчүн тил миң жылдык жолдорду басуусу керек. Кыргызым, өз тилиңди бекем сакта. Тил берген Теңириңди мактап даңкта. Кыргызды кыргыз кылган эне тили. Кыргызым, өз тилиңди баалап баркта.